Сонун болуп калыптырбы, э? Саламатсызбы? Саламатсызбы? Манас шаарында Ариет балдардын чыгармачылык борборунун жаңы имараты ачылды. Иш чарага Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев катышты. Үч кабаттуу бул имарат заманбап талаптарга ылайык курулуп, балдардын чыгармачылык жөндөмдөрүн өнүктүрүүгө бардык шарттар түзүлгөн. Борбордо сүрөт, кол өнөрчүлүк, хореография, музыка сыяктуу бир катар ийримдер иштейт. Мына, өзүңүздөр жакшы көрүп турасыздар, бүгүн бизде өтө шаңдуу, сонун майрам болуп турат. Балдарыбызга жакшы бир нерсени алып бергенде баарыбыз, ата энелер, сүйүнөбүз го, туурабы? Балаңа бир кийим алып берсең деле, бир оюнчук алып берсең деле ушундай сүйүнөсүң, туурабы? Мына ошол эле сүйүнүчтөрдүн бири болуп атат. Себеби бул Ариет жеткинчек чыгармачылык мектеби ушул биздин жаш балдарыбыздын, жаш таланттарыбыздын мындан ары өзүнүн талантын өркүндөтүүгө, ошол талантын мындан ары өстүрүп, бой жетип, чоңоюшуп, элге кызмат кылууга мүмкүнчүлүк түзөт. Себеби дегенде жаштарыбыз, балдарыбыз, кичинекей жаш балдар, кичинекейинен ушул таланттуу балдарыбыз өтө көп. Бирок ошо таланттар өспөй калат да, таланттар өспөй калат, таланттар каралбай калат, таланттарга көңүл бурулбай калат. Ошондуктан ошондой болбосун деп, мына бүгүн сонун ушундай борбор ачылып атат. Буюрса, ушул жерде биздин ырдаган, бийлеген, күү черткен жана башка ушундай чыгармачыл балдарыбыздын, кыздарыбыздын келечегине чоң жол ачат го деген үмүттөбүз. Бул проект менен биз ошо 20 команданын ичинен биринчи орунду алганбыз. О, мына биздин мына бул кургатылган ушундай айыл чарба продукцияларын сатуу боюнча мен силерге бир маалымат айтайын. Кыргызстан быйылкы жылы бүт СНГ өлкөлөрүнөн биринчи орунда, биринчи орунда. Көрдүңөрбү? Мына силердин эмгегиңер бар экен. Молодцы, рахмат. Биздин экинчи проектибиз бар. Бул эмне? Бул манго. Манго. Бул манго, а бул алма. Алма. Биздин экинчи проектибиз бар, Хелсу. Шекерсиз. Бул эмне? Бул биздин натуральный напитогубуз. Лимонад. Бул сахар оорусунан биз азайтуу максаты менен жасаганбыз. Бул сонун экен. Шекерсиз суу. Шекерсиз, пайдалуу. Жок суу, атайын натуралдык продукттан жасалган. Ооба. Ох, көздөр суусап калдыңыз. Балдарым, ден соолукта болгула, ушундай өнөрүңөрдү өстүрө бергиле. Кудай буюрса, силер эртеңки мамлекеттин келечеги силерсиң, макулбу? Мына биз силерге шарт түзүп бергенге аракет кылып атабыз. Шарт түзүп бериш үчүн бүт күчүбүздү үрөп атабыз мамлекет тарабынан. Силер болсо ошону актап, өзүңөр да ошону үйрөнүп, ушундай алдыга умтула бериңиздер. Жакшы жакшы нерселер менен ушундай машык кылагын, жакшы жакшы пайдалуу нерселер менен машык кылагын. Рахмат силерге. Чоң ыраазычылык билдиребиз, урматтуу Камчыбек Ташиевич, сиздердин. Мен аны ичип алчы, мага окшоп генерал болот. Рахмат. Кандайсыңар, ай, жөжөлөр? Жакшысыңарбы? Ооба. Силер эмне кыласыңар? Ойбуй. Жалпырақ кылабыз. Ойбой, түймө жасапсыңар, э? Муну Атайын ошондой. Дарак экен, э? Мына бул дарак экен, э? Даракпы? Ооба. Түймө жасапсыңар, э? Биздин ушул кыргыздын кол өнөрчүлүгү эми. Мына бул ким эле? Жомок бар. Жомок, бул бугун эне. Буга энеби бул? Жок, буга эмес бул. Кана, кана, көрсөтүп кой. Мына ким эле? А, бул жөнөкөй эле жаныбар. Жөнөкөй эле жаныбарбы? Бугун энебиз да бар. А, жакшы. Келип, окуудан кийин ушундай сабак. Эмне кылып атасың сен? Сени жөн эле коюп койду окшойт, э? А? Жок. Билесиңби бир нерсе? Үйрөнүп атасыңбы? Ооба. Молодец. Жакшы үйрөнүптүң, э? Жакшы. Келечекте силер чоң чоң акылдуу кыздар болосуңар, э? Кудай буюрса, келечекте ушу силерге окшогон кыздарыбыз баардыгыңар ушу мамлекетибизди кармап кала турган силерсиңер. Биз аракет кылып атабыз. Ошон үчүн ата энеңердин, мугалимдердин, эжекелердин эмгегин актайсыңар, э, буюрса. Ооба. Жакшы окугула, э? Телефонду азыраак кармагыла, ушул жака көбүрөөк көңүл буругула, э? Рахмат, кыздар. Тынч болгула. Ачылбай. Сонун болду. Саламатсызбы, жакшысыздарбы? Ден соолук жакшыбы? Ошондон бери буюрда Кыргызстанда эң алгач ирет ушундай заманбап технологиялар менен, акылдуу жабдыктар менен. Курулган биздин имарат. Так, бул эмелик. Рахмат. Бул шаар каржылайт. Биз эме ссудаларын биз төлөп беребиз, аларга зарплатасын мамлекеттер Билип берип турган, да? Канчадан иштейсиң? 28. Жакшы. Ишиңиздерде ийгилик болсун, рахмат. Художник экенсиң. Сен эмне тартып атасың? А? Бизде мисалы 2 жылдан бери абдан сүрөт өнөрүнө кызыгат. Мына ушул натюрморт тартып, жаш болгонуна карабастан, абдан таланттуу. Биздин балдарыбыз ушул жерде тартпастан, эл аралык конкурстарга дагы катышып Катышып атышат, э? Мына биздин баласынын укмактарыбыз чоң чакырып, алдыбызга коюп, Камчы Кыдыршаевич аябай жакшы, ушул балдардын колунан жаралган өзүнүн эмгектерин бул жерге сүрөткө. Ошондо, эже, баардыгы эле бир күпшү тартып атыптыр. Азыр бул жерде ошондой коюп койдук, бирок баардыгы ар түрдүү темадагы сүрөттөрдүн баарын. Канчадасың, уулум? 11де. Канча жылдан бери ушу сүрөт тартканга кызыктың? 4 жылдан бери тартасың, э? Үйрөнүп калдыңбы? Кызыгып атасың, жакшы эле экен. Урматтуу генерал, бул жерде биз ушул клуб ЮНЕСКО үчүн Казакстандан өткөн мамлекетте атайын конкурстарга катышып, Улуу Жибек жолунун тарыхын тартканбыз. Атайын эл аралык каталогко биздин окуучулардын сүрөттөрү кирди. Жакшы. Ушундай эмгектери сайылган. Жакшы, сонун сүрөттөр тартып. Анан буюрса, ушул биздин Манас сайты боюнча атайын сүрөттөрдү тартып, китеп кылып чыгарып атабыз, тарбиялык мааниси бар балдарга. Жакшы, рахмат. Балдарым, кыздарым, жакшы үйрөнө бериң, э? Үйрөнө бериң. Жакшы. Жакында эле ушул Америка Кошмо Штатына барып келдик. Ошол техника боюнча, ошол техникадан балдардын билимдерин көрүп кетсеңиз. Саламатсыңар. Кандайсың? Кандай? Жакшыбы? Саламат. Жакшыбы, балдар? Так, эмнени көрсөтөсүңөр? Ушул жактан баштайбыз. Салам. Ушул робототехникага келген боюнча 3 жыл болуп калды. Робот, анан 3D принтер боюнча айта кетсем, бул 3D принтер бизде керектүү детальдар жетишпегендиктен жана Өзүңүз басып чыгарып аласыз. Өзүбүз басып чыгарып алабыз. Анан үй буюмдарды деле чыгарса болот, ар кандай нерсе чыгарса болот. Анан ушу балдар айтат, мен чыгарып берем бош убактымда, анан өзүм деле карап, ушинтип чыгарып, ар нерсени чыгарып колдонобуз. То есть балдардын ушул багыттагы өсүү, өнүгүү, жанагы психологиясын калыптандырат экенсиңиз, э? Мына азыркы балдар колунан өзү телефонуна барып. Телефонуна. Бул каерде билесиң? Парижде. Молодец. Ну, баласы робот иштеп. Бул робот болмаса, мен Алтынбек Султан, төртүнчү класста окуйм, 14-мектепте. Бул робот аты Чарли. Чарли. Робототехникага барганга бир ай болуп калды, бирок мен жакшы билем. Бул азыр сизге билет эмес. Телефонун программа түзүп, конструктор боюнча программа. Муну өзүм программалап, өзүм жасадым. Сен угап турбайбы бул, э? Ооба. Мен айтсам укпайт, э? Только сен угат, э? Программа сенде да туурабы? Сизге салам берген англисче кичине эме эскирээк болуп калды. Анан дагы биякта башка жумуштарым бар. Вот в чем дело. Азыр шашылып. Сен звуктан аз чыгып атканын себебин билдиңби мен үчүн? Билбедимби? Себеби деген, сен телефон кара. Эски телефон экен, сынып да калды. Мен сага жаңы телефон алып берейин, э? Давай. Биздин Америкага барып келген балдарыбыз бар. Дүйнөлүк эл аралык конкурска катышып келдик. Так. Мукас. Мен 3 жылдан бери Роботех Роботех менен машыгам. 2024-жылы мартта биз Америкага барып келдик, дүйнөлүк чемпионатка Кыргызстандын атынан. Ал жакта 75 өлкө болду. 75 өлкөнүн ичинен 186 команда болду. 186 команданын ичинен биз 10-орун алдык. О, молодцы! Сизге мына көрсөтүп кетсем, бул биздин биринчи оюнубуз. Биринчи оюнубуз. Бул оюн кытайлар менен ойногонбуз. Кытайлардын роботу биздикиндей эле экен. Ушундай. Кытайлар менен тең кириштиңерби? Кытайлар даже калып кетти бизден. Кытайлар утуп алдыңарбы? Молодцы! Анан бул жакта көрүп кетсеңиз, бул жакта мына Индиянын командасы менен Таиланддын командасы. Бул жакта биз кийинки эме оюнга даярданып атабыз. Мына бул Испаниянын командасы. Ошентип 10 адам менен ойноп, ошентип мына Таиланддын эжекеси ошо бизге белек берди. Бул деле Испаниянын башка командасы экен, бизди келгенде ошентип. Бул жактан ата менен келип, бизге урматтуу Эрбиз Абдыжалилович биз абдан жакшы тосуп алган ошол көзү беришти. Жакшы, рахмат. Ден соолукта болгула. Урматтуу балдар, балдарым, кыздарым, эми силер бүгүнкү күндөгү окуучулардын арасында эң алдыңкы балдар, кыздарсыңар да. Силер акылдуу, билимдүү, алдыга умтулган балдарсыңар, туурабы? Ошондуктан ушул кесибиңе таштабагыла, э? Мындан ары да уланта бергиле. Мына силерге ушул жакшы шарт болсун деп, мына сонун имаратты салып бердик, э? Жакшы болуп калыптыр имарат? Жактыбы? Эми ушул жерде жакшынакай болуп, өзүңөрдүн ушул кызыккан багытыңарды жакшылап колдой бергиле. Макулбу? Эжекелериңер бар, бардык шарттар бар, акылыңар бар. Ийгилик каалайм баардыгыңарга. Э? Тынч болгула, ден соолукта болгула. Болду, жакшы болду, э? Жок, бул сүрөт Ариет балдар чыгармачылык борборунун сүрөт ийриминин окуучулары тарабынан тартылган сүрөт. Манас атабыздын элеси сизге ар дайым дем күч берип, жол көрсөтүп жүрсүн деп, бул сүрөттү сизге белек катары бермекчибиз. Ой, рахмат, рахмат. Мен силерден белек алып алсам кандай болот экен бул, э? Бул сон тартыпсыңар. Мен киргенде эле көзүмө илешти ушул картинаңарчы. Укмуш сон тартыпсыңар. Молодцы. Өзүңөр тарттыңарбы? Ооба, ошол окуучулар агай менен чогуу кошуп тартканбыз. Сиздин чоң белек кылганыңыз балдар дагы деп картинка. Рахмат. Ден соолукта болгула. Жакшы өнөрүңөр өсө берсин. Рахмат. Эжекеге, келиңиз. Эжекеге рахмат. Мындан ары дагы эже ушундай балдарды тарбиялап, элибизге, журтубузга, мамлекетибизге чоң бул пайдасы тие берсин. Бул сиз кылып аткан иш бүгүнкү күндө билим дегени менен бул келечектин иши. Келечекте Кудай буюрса ушу художниктерибиз, робототехникада иштегендерибиз, жанагыдай бир продукция чыгарган балдарыбыз баардыгы ушулар мамлекеттин бир чоң бир бурчун тарта турган адамдар да. Ошондуктан сиздин жумушуңузга рахмат. Сиз ушул ишиңизди мындан да көп уланта бериңиз, э? Керектүү нерселерди мына жергиликтүү бийлик органдары, мэр города Эрнисбек Урмакович өзү жардам берет. Биз жардам берип турабыз. Уялбастан, тартынбастан сурап туруңуздар. Мейлиби? Бүгүнкү ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, элдин атынан, ушунча окуучулардын атынан, коомчулуктун атынан сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени Кыргызстандын биринчи жолу ушул балдарга мектептен тышкары кошумча билим берүү уюму заманбап акыркы технология менен биринчи жолу болду. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ошону эле биздин мына мэрибиз Эрбиз Абдыжалилович абдан чоң ушул күч менен бул жерде жакшынакай кылып, биз каалагандай кылып беришти. Ушун үчүн баарыңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, рахмат. Чоң рахмат. Ден соолукта болуңуз. Рахмат, рахмат. Жакшы ойноп атасыңарбы? Шахмат ойноп атасың. Мына жүр жөкө көрөйүн. Мен да шахматты жакшы ойнойт элем. Алып кой, мына албай калат. А, жок, алып, алып. Мен сага жардам берип атам, көрдүңбү? Жылдыр. А, жок, анда чак болуп калат экен, а? Анда сен мынауын жылдыр. Ферзан жана жылдыр. Мынауын жылдыр. Атка нападение. Вот так вот, көрдүңбү? Шах. Вот так. Наркы жылдыр. Ийгиле. Вот так. Не бойся, коркпой. Атакующий ойнош керек. Уктуңбу? Атаковать этиш керек, вот так. Качтыбы? Шах. Жок, ала албайсың, ала албайсың. Шах болот. Шах болот. Вот так. Ошо. Я, значит, вот это вам. И ошо. Ферзь. Придется тебе расставаться деген. Блин, буга көбүрөөк жардам берип коюпмун да баягы башта. Молодцы. Булар бул шахмат деген оюн укмуш адамдын баягы психологиясын өзгөртөт да. Ошон үчүн жакшылап ойногула. Ну сен канча жаштасың? 16. Сенчи? Эми 9. 9да, сен экөөң айырмаң бар турбайбы, ошон үчүн. Сен муну жаш балдарды үйрөтөсүң, макулбу? Сен ойногондо көп шашып кетет экенсиң да. Шашпагын. Шахматты ойлонгон адам гана жеңет да. Шашкан адам жеңилет. Уктуңбу? Шашпай ойлонуп туруп койгун. Мына жерде эки жолу ошибка кетирдиң, болду, мына уже жеңилип калдың. Макулбу? Давай, ийгилик болсун. Давай, ийгилик болсун, жигиттер. Жакшы. Кандайсыңар, кыздарым, балдарым? Отурган жайыңар бул сонун болуп калыптыр, э? Компьютерлериңер баардыгы жапжаңы болуп калыптыр, э? Мына эми эски да. Эми буюрса ушуларды жакшылап үйрөнүп, компьютердин ичинде үйрөнгүлө. Азыр мына жаңы технологиялар болуп атат, IT технологиялар болуп атат, туурабы? Ошонун баарын үйрөнөсүңөр. Сен акылыңар бар, эсиңер бар. Силер бизден көрө жакшы билесиңер компьютерди, э? Жакшы, мына силерге деп атайы монтип силерге белек алып келдик. Ушуларды колдонулар, макулбу? Мына чоң-чоң, мына экрандары чоң-чоң белек алып келдик. Колдонулар ушуларды. Тынч болгула, ден соолук болгула. Жакшы. Курулуш иштери ушул жылдын февраль айында башталып, 30-октябрда пайдаланууга берилди. Имарат толугу менен демөөрчүлөрдүн каржылоосунда бүткөрүлдү. Жаңы борбордо жалпы 200 орун каралган жана 25 ийрим боюнча билим берилет. Бул борбордо окуучулар мектептеги сабактарын бүтүрүп, кошумча чыгармачылык жана билим берүүчү ийримдерге катыша алышат. Буга чейин эскилиги жеткен имаратта билим алып келишкен окуучулар жана мугалимдер заманбап имараттын ачылышына ыраазычылыктарын билдиришти. Биз бүткөн 3 кабаттуу имаратыбыз жаңы заманбап технологиялар менен курулуп бүттү. Бул негизинен Кыргызстанда мектептен чыгаркы кошумча билим берүү уюмдары үчүн эң алгачкы имарат болуп саналат. Биз буга чейин абдан кыйналып, шарты жок начар жерде окуганбыз, кошумча билим өнөр тарбиялаганбыз. Азыр бүгүн болсо мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, мыкты шартта ушундай мамлекеттин камкордугуна өз генералыбыз Камчыбек Кыдыршаевич келип ачып, өзүнүн жеке көзөмөлүнө алган үчүн абдан сонун бүттү. Мектептен тышкары кошумча билим берүү мекемесинде учурда жалпы 1300 окуучу билим алууда. Алдыда дагы 500 окуучуну кабыл алууга мүмкүнчүлүктөр бар экени белгиленди. Борбордун кеңейиши окуучулар чыгармачылык жана башка кошумча сабактарга катышууга шарт түзүп, өз таланттарын өнүктүрө алышат. Мекеменин заманбап имараты жана толук жабдуулары окуучулар үчүн ыңгайлуу жана коопсуз шарттарды камсыз кылат. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.